Кыргыз-тажик чек арасы асманга ок атылды. Окуя Кыргызстандын жарандары Аксай дарыясынын жээгинен шагыл жүктөп жаткан кезде болгон. Кыргыз-тажик чек арасындагы Чырдан улам асманга эскертүүчү ок атылды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты. Окуя бүгүн 2 сентябрда Аксай айылынан анча алыс эмес жерде болгон. Кыргызстандын жарандары Аксай дарыясынын жээгинен Кыргызстан жагы шагыл жүктөп жатышкан. Бул маалда сонун тигил жээгине тажик чек арачылары келип асманга ок чыгарган. Аталган окуя боюнча эки мамлекеттин чек ара кызматынын өкүлдөрү жолугушууда. Спутник Кейджи сайты. Бишкекте аюусуз абалып комага түшкөн киши өзүнө келди. Бул тууралуу бүгүн 2 сентябрда Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Министрликтин маалыматы боюнча бейтап 1988 жылы төрөлгөн жаран улуттук госпиталга 28 августта жеткирилген. Ал комадан чыгып жандандыруу бөлүмүнөн нейротравматология бөлүмүнө которулду. Абалы орто оор деп бааланууда. Ушул эле мушташтан жабыркаган 1988 жылы төрөлгөн жаран хирургия бөлүмүндө дарыланып жатат. Анын абалы орто оор. Эске сала кетсек, Бишкек шаарында 28 августта эртең менен эркек адамдар арасында мушташ чыгып, анын кесепетинен алардын бири комага түшкөнүн бүгүн 2 сентябрда шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирген. Түзүмдүн маалыматы боюнча 28 августта Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө аял киши арыз менен кайрылган. Ал саат эртең мененки 7:00 Ахунбаев менен Курчатов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан ярмарка дүкөнүнүн жанында күйүүсүн сабап качып кеткен адамдарга чара көрүүнү өтүнгөн. Жабырлануучу 1988 жылы төрөлгөн жаран тез жарда мунаасы аркылуу улуттук госпиталга жеткирилген. Криминалдык милиция кызматкерлери тарабынан шектүүлөрдүн өздүгү аныкталды. Алар 1985 жана 1999 жылы төрөлгөн жарандар. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында шектүүлөрдү кармоо боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Эстрада ырчысы Мирбек Атабековдун апасынын үйүн тоногон шектүү кармалды. Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнөн билдиргендей, 6 майда Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө жаран арыз менен кайрылган. Анын арызында түнкү саат 1:45 Гвардейская көчөсүндө жайгашкан үйгө белгисиз бет капчандар кирип, тапанча менен үйдүн ээсин коркутуп, $60,000 жана $15,000 акча, алтын зер буюмдарын күч менен тартып алгандыгын жазган. Андан соң каракчылар из жашырып кеткен, мындан улам жабырлануучу аларга карата чара көрүүнү өтүнгөн. Аталган факт талаптоочулук менен катталып кылмыш иши козголгон. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында милиция кызматкерлери Ысык Көл облусунун аймагына жашырынган шектүүнүн изине түшкөн. Натыйжада Кара Кол шаарындагы кафелердин биринен 1995 жылы төрөлгөн тургунду кармады. Анын Митсубиши Каризма үлгүсүндөгү унаасын текшергенде далил буюмдар алынды. Учурда шектүү Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилип, калган шектүүлөр изделүүдө. Элдик медиа сайты. Каракулжада айыл өкмөт башчысы менен депутат мушташып ооруканага түштү. Каракулжа айылдык кеңешинин депутаты Уларбий Байгожоев айыл өкмөт башчысын уртокмокко алды деп айыптап чыкты. Анын айтымында айыл өкмөт башчысы Алымбек Ормакеев мылтык кезеп сабап салган. Бул тууралуу ал Азаттыкка айтып берген. Каракулжа айыл өкмөтүнүн башчысы мени жайлоодон келаткан жолдо кармап мылтык менен коркутканга аракет кылды. Бир аз кызуу экен, мылтыгын тартып алып айылга түшүп келген элем. Кеч киргенде артымдан өзүнүн эки уулун жана дагы 10 чакты жигиттерди ээрчитип
ертіп келіп, мені көптіп тоқмақташты. Бізді ажыратуға чыққан апамды да сабап салышыптыр. Азыр апам екеуіміздің ауруханада жатабыз деп білдірді ал. Депутат Мушташтың себебін айыл үкіметтің ішін тақай сындағаны менен түшіндірді. Қарақолжа айыл үкіметінің басшысы менен айылдық кеңештің депутатының Мушташын ошолбыстық милициясы да тастықтады. Милицияның расми маалыматына қарағанда айыл үкімет басшысының екі баласы қармалып, үй қамағына шығарылған. Айыл үкімет басшысы өзі азырынша ауруханада жатады. Мушташқа қатысқан башқа балдар да сұралып жатады, сөз болып жатқан Қарақолжа айыл үкіметінің басшысы Алымбек Ормакеев менен байланышуға мүмкін болған жоқ. Бирок милиция Ормакеев да депутатқа қарсы арыз жазып, ауруханаға жатып алғанын білдірді. Элдик медиа сайты. Мэрияның қызматкері Төлеевтің 8 батырын сатып жіберген. Оқиғаның чоо жайы. Бишкек шаардық мэриясының муниципалдық мүлк башқармалығының қызматкері Эрик Ашыралиев алдоо жолу менен документтерді жасап, 8 муниципалдық батырды сатып, өзі із жасырып кеткен. Бұл туралы мэрияның маалымат қызматы білдірді. Маалыматқа лайык, мурунку қызматкер муниципалдық мүлк бойынша аукциондың протоколын жасап, Москва көчесінің номер 191 дарегінде жайгашкан үйдөн 8 муниципалдық батырды сатып, өзі качып кеткени айтылат. Бұл туралы башқармалықтың баш Нурдин Танаев 1 сентябрда Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнө кайрылган. Эскерте кетсек, буга чейин Москва көчөсүндөгү номер 191 даректе жайгашкан көп кабаттуу үйдөн 8 батыр мэрияга муниципалдык менчик катары берилген. Ал батырлер мурдагы мэр Нариман Төлеевке таандык болгон, кийинчерээк улутташтырылган. Издөөгө алынган жаран 1,5 ай мурун эле кызматка келген. Ал мурун Ленин райондук администрациясында иштеген. Арыз жазган Нурдин Танаев ошол эле администрацияда аким болуп иштеген. Булак факт кейжи. Чүйдө 14 жаштагы кыз өз атасынан төрөдү. Соклук районуна караштуу Жаңжер айылында өз атасы зордуктаган жашы жетели кыз көз жарды. Маалыматты облыстык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Нургүл Нусубова ЖВ медиага тастыктады. Маалыматка караганда жашы жетелек секелек 4 июль күнү уул төрөгөн. Ал мурда гинекологко кайрылып аборт жасатууну суранган. Бирок дарыгер кызды андай кадамдан баш тартууга көндүргөн. Августта Соклук районунун криминалдык милиция кызматынын өкүлү ыкчам маалымат боюнча рапорт менен кайрылды. Ал Соклуктагы айылдардын биринин тургуну жашы жетели кызы менен жакын мамиледе болгонун айтат. Кыз көз жарып, наристени башка бирөөлөргө сатканы да кабарланган дешти Чүй облыстык ички иштер бөлүмүнөн. Жашы жетели кыз атасынан төрөгөнү аныкталды. Бирок наристе сатылганы деген маалымат текшерилип жатат. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кыздын атасы 53 жаштагы киши кармалды, экспертизалар дайындалды. Тергөөнүн жүрүшүндө төрөттү кабыл алган дарыгердин жана кыздын ата-энесинин аракетине юридикалык баа берилет. Жүй медиа сайты.